Ассалому алейкум, туугандар! Бул орус эжекебиз дагы таксист окшойт. Таксисттердин көйгөйүн, ичиндеги арманын тарс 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 айтыптыр да, туугандар. Эркек экен ама, таң бердим мен. Мен силерге которо берейин, анын аягында ошол толук оригинал видеосун коюп коеюн, туугандар. Бул эжебиз айтып атат: эмне, силер, кара сөз менен айтайын силерге, эмне, силерге таксисттер адам эмеспи же адам ордуна көрбөйсүңөрбү деген бир мааниде айтат да. Эмнеге дегенде, бизге дейт, ар кандай адамдар олтурат, биз ал адамдардын аттарын дагы билбейбиз, фамилиясын дагы билбейбиз, ким, каяктан болот, эч нерсе ал тууралуу информация жок дейт. Эмне үчүн силер бизге ошол бизге отуруп аткан клиенттердин данные ларын бербейсиңер, эмне үчүн? Себеби эмне үчүн мен данный сурап атам? Анткени ар кандай клиенттер чыгат дейт, ар бир 10-у клиент неадекватный дейт да. Кечээ жакында менин машинамдын ручнигин тартып сындырып койду, кетип калды дейт. Мен аны полицияга берейин десем, милицияга берейин десем, же анын атын билбейм, же анын паспортунун данные ын билбейм, чтобы милицияга муну адам деп көрсөткөнгө дейт. Өзүм төлөдүм, өзүм төлөдүм. Аны мага ким төлөп берет, ким компенсирует дейт да. Анан ар бир 15-чи клиент чыкканда неадекватный чыгып алып, мозги мди тоңкойтот, ону сүйлөп, муну сүйлөп. Ал кеткенден кийин бир саат, 2 саат отурам мен дейт, эч нерсе кыла албай, баягы настроение м жок бир 2 саат. А клиент болсо кетти, барып чай, ысык чайын ичип, ысык пирожный сын жеп отурат. А мен ошол ойлонуп отурган, мен настроение мды бузган үчүн мага моральный ущерб ким төлөп берет, эмне үчүн ушундай деп Яндекстин жетекчилигин айтат окшойт да. Чындыгында бул эжебиз өтө чындыкты айткан да. Биз билбейбиз, биз кандай клиент отурат, эмне кылып берет. Бул жашооң опасный да таксидечи. Же бир милицияга жалоба кылайын десең, же анын данные ларын билбейсиң, башкасын билбейсиң. Кечээ жакында мага бир эки айтат, клиенттер чыкты, аркадан урган дейт да. Же видеорегистратор жок эле дейт. Данные ын билбейм, милицияга берейин десем, айла жок эми, ким ишенет мага деп кетип калдым дейт да. Вот ошон үчүн өтө туура нерсени айтты, өтө туура нерсени айтты. Яндекс ушул постоянный клиенттерди эле ойлой берет да, бир пассажирларды ойлойн деген бир немеси жок да. Бул пассажирлар да ойлоп койсо, ушул эже туура айтат, өтө туура нерсени көтөрдү. Мен менен 100% ушул Яндексте иштеп жүргөн таксисттер макулдашса керек менин сөзүмө дейт да. Тупа туура айтат да. Же данные ын билбейсиң, же аты жөнүн билбейсиң, эч нерсесин билбейсиң дейт да. Ушул нерсени требовать этат. Давай бизге дагы ошол ким бизге чыгып атат, данные ларын бергиле, в случае что то болсо, биз дагы милицияга кайрылайлы, гаңгиреп отуруп калбайлы, настроение ны бузуп кой деп дейт. Туура айтат. Мен кредит төлөйм, машинага 7 жыл төлөймүн, иштеп жүрөм ушинтип, хотя бы мен дагы өзүмдү коргошум керек да дейт да. Азыр оригинал видеосун коюп коеюн кыска рекламадан кийин, туугандар. Бир лайк басып, ошо эжебизге даң даң поддержка берип, жакшы комментарий жазып коюңдарчы, туугандар. Өтө туура нерсени айтты. Москвада эң процент аз парк бул Белес паркы. Болгону 1%. Белес паркка кошулуп, самозанятый болуп иштесеңиз болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. ХИСАРТ жана башка документтер. Азыркы учурда Белес парк электронный путевой лист терди берип жатат. Баардыгы официалдуу. Коркпостон алсаңыздар болот, юристтер менен чогуу иштешип жатат. Андыктан баарыңыздар Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Эң ишеничтүү жана проценти болгону 1%. Эгерде сиз мигрант болсоңуз, анда бул видео сиз үчүн. Регистрацияңыздын мөөнөтү убактысынан өтүп кеткен болсо, анда сизге границага барып келүү абзел болот. Эгерде сиз ишеничтүү айдоочу таппай жаткан болсоңуз, анда мен сизге көп жылдык тажрыйбасы бар Элдияр агамды сунуштайм. Күн сайын Казакстанга каттайт, туугандар. Эч кандай ортомчусуз түз барып, түз алып келет. Ушул телефон номерлерге байланышыңыздар, сиздерге ак жол каалайбыз. Но это более долгий разговор. Что хочется сказать? Яндекс своими процессами, скажем так, абсолютно развратил потребителя. И я думаю, что многие водители, которые здесь присутствуют, со мной согласятся. Я не могу себе представить, когда я захожу в поезд без паспорта. Я не могу себе представить, когда человек садится в автобус и не оплачивает проезд. Но зато мы можем себе представить, когда ко мне садится незнакомое лицо, которое теперь полиция будет разыскивать, отрывает ручку моего автомобиля и спокойно уходит от машины, за которую я плачу 30 тысяч в месяц кредита. И платить мне это еще 7 лет. Машина уже практически непригодна к использованию. Я ее продать нормально не смогу. Спрыгнуть с этого рынка быстро тоже не получится. Почему? Я не знаю, кто ко мне садится в машину. Почему Яндекс Не берет персональные данные и не предоставляет их мне, как перевозчику, для того, чтобы я знала, на кого мне подать в полицию в случае чего. Каждая 10-я, 15-я поездка у меня выходит неадекватный пассажир. Я не могу его везти. Я должна с ним разобраться, я защищаю свое имущество. А за это вам еще единицу поставят, и у вас активность. Да, и за это еще мне понизят рейтинг до нуля и заблокируют. Первое, что делает Яндекс, блокирует водителя на несколько часов. Я не могу работать, мне причинили ущерб, я не могу после этого работать. А пассажир спокойно ушел пить себе чай там к своей теще, к примеру. Ну, то есть ситуация ненормальная с пассажирами. Там еще много можно чего сказать, но вот я должна знать, кто ко мне сел в машину. Пусть это будет закрепленный профиль с паспортными данными, чтобы я не нагружала полицию с тем, чтобы они сейчас ходили его где-то разыскивали, чтобы я сразу пошла в суд и подала заявление на ущерб. А теперь мне нужно три круга вот это пройти, чтобы это все сделать. А работать мне надо сейчас, а ручка у автомобиля оторвана. Автомобиль 2023 года. Джили Кулрей. Просто у них было 4 пассажира, 100-500 чемоданов. Я им по-русски объяснила, что я не могу вас везти, у вас багаж не помещается в мою машину. Мы положим в салон, мы положим туда, мы положим сюда. И неоплаты за поездки – это очень частое явление. Люди садятся в такси как просто так. Я не могу себе представить, чтобы ты зашел в автобус и не заплатил, и спокойно проехал. Здесь это через три поездки получается. Приходит от Яндекса сообщение, что поездка не оплачена. Я ее провезла через всю Москву 50 километров. У нее 1000 рублей на счету не было. Вы думаете, что она не знала, что она садится без денег? Она знала. Она просто знает, что Яндекс все покроет. Вот такие пассажиры.